Бисмиллахи рахмани рахим. Бүгүнкү тажвид сабагыбызда биз каршылашы жок сыпаттардын ичинен үчүнчүсү болгон лин сыпаты менен таанышып өтөбүз. Ал-лин деген сөздүн лексикалык мааниси жеңил, ал эми терминдик мааниси тыбышты өз махражынан кыйынчылыксыз жеңил чыгуусун айтабыз. Бул лин сыпаты жалпысынан сүкүндүү вау жана сүкүндүү я тыбышы качан өзүнөн мурда тыбыш фатхалуу болуп келген учурда пайда болот. Мисалы катары айтсак, яуму, яуму. Ал эми я тыбышына мисал гайру. Мына ушул учурда, ачыктап айтканда, сүкүн вау жана сүкүн я тыбышы өзүнөн мурда тыбыш фатхалуу болуп келген учурда, бул учурда башка акыбалга караганда, башка учурларга караганда жеңилирээк айтылгандыгы үчүн тажвид аалымдары лин, жеңил деген сыпатты дайындаган. Мына ошондуктан бул тыбышты айткан учурда ушул лин сыпатын ачык даана билдирип айтуубуз керек. Аллах Таала баардыгыбызга Курани Каримди туура талаптагыдай окуганга мүмкүнчүлүк берсин.